Кеңешмесинин мүчөсү. Жана архитектура университетинин архитектура кафедрасынын окутуучусу. Урматтуу биздин туубуздун авторлору, сиздерди кабыл алып, бүгүн көрүшүп жатканыма өтө кубанычтамын. Дагы бир жолу биздин желегибиздин күнү менен куттуктайм сиздерди, жалпы кыргыз элин. Кыргыз элинин желеги дайыма бийиктикте, тынчтыкта желбирей берсин. Элибизде, журтубузда токчулук, молчулук, тынчтык болсун. Ар бир мамлекет өзүнүн символдору болгондо, өзүнүн мамлекеттүүлүгүн сезип, канчалаган элдер ушундай символдору жок. Биз көп чет элге барган сайын айтып калышат, биздин ушундай мамлекеттүүлүгүбүз жок. Себеби кандай, мисалы, ар кайсы мамлекеттерде иштеп аткан биздин баягы кыргыз журтубуздан барган балдар дагы сиздин өзүңүздүн мамлекетиңиздер, президенттер колдоп алат, себеби бизди колдобойт деп көп ушундай сөздөрдү угабыз да. Ошого биздин мамлекет өзүнчө символу болуп, өзүбүз желеги желбиреп турганына аябай сиңип калып мен дагы. Канчалык ошо туубуз бийик көтөрүлүп турса, ошончолук мамлекет өнүксө, мына экономикабыз алдыга жылып өнүксө, мындан ары желегибиз дайым бийик көтөрүлөт деген ойлор бар.